Лидер. Доллар 82 сом 80 тыйын, евро 80 сом 80 тыйын, рубль 1 338. Ассаламу алейкум, урматтуу YouTube көрүүчүлөр, биздин каналдын катталуучулары жана коноктору, саламатсыздарбы? 4 октябрь 2022 жыл, Бишкек шаары, Московский, Советский көчөлөрүнүн кесилишиндеги обменкаларды көргөзүп беребиз. Саат 7ден 40 мүнөт өтүп калды, туугандар. 8де видео чыгат. Анда эмесе биз менен болуп, каналды колдоп, лайк басып коюңуздар, жакса. Бренд, туугандар. Доллар 82 сом 80 тыйын, евро 80 сом 60 тыйын, рубль 1 335, 1 сом 33,5 тыйын. Бренд акча алмаштыруу жай. Айыл банк ачык экен. Доллар 81 сом, евро 79 сом 70 тыйын, рубль 1 сом 25 тыйын. Айыл банк сатуу 1 сом 39 тыйын. Престиж доллар 82 сом 80 тыйын, евро 80 сом, рубль 1 333. Ихсан доллар 82 сом 80 тыйын, евро 80 сом, рубль 1 335. Евро ЛТД доллар 82 сом 80 тыйын, евро 80 сом 50 тыйын, рубль 1 сом 33 тыйын. Бакай банк доллар 82 сом 80 тыйын, евро 80 сом, рубль 1 сом 30 тыйын. Бакай банк. Экспо Мани доллар 82 сом 80 тыйын, евро 80 сом 70 тыйын, рубль 1 335, 1 сом 33,5 тыйын. Тенге фунт алынышы жок, сатылышы 100 сом юань. Ушу менен видеону аяктайбыз, туугандар. Сак саламатта туруңуздар. Эгер каналда жаңы болуп жатсаңыз, биздин каналга катталып коюңуздар. Кызыл подписаться кнопкасын бир гана жолу басып койсоңуздар, катталган болосуздар.